Саламатсыңар урматтуу окуучуларым. Силер менен реакцияларды жазууну улантабыз. Acidic oxide кошулган basic oxide. Acidic oxide кислоталык оксидтер негиздик оксидтер менен реакцияга кирип тузду пайда кылышат. Бул негиздик оксид, бул кислоталык оксид. Реакцияга кирип тузду пайда кылат. Кальцийдин сульфатын. Бул натрийдин карбонатын. Бул натрийдин сульфитин. Бул барийдин нитратын пайда кылат. NO3. Бул калийдин фосфатын. Теңдей турган болсок, бул жака 2, 3. Бул калийдин фосфитин. Теңдесек 2, 3. Негиздик оксидтер кислоталар менен реакцияга кирип тузду жана сууну пайда кылышат. Бул негиздик оксид кислота менен реакцияга кирип туз, натрийдин нитраты жана суу. Бул жерде кальцийдин хлориди кошулган суу. Теңдесек бул жака 2. Бул жакты да теңдейли 2. Бул жерден калийдин бромиди, калий бромиди кошулган суу. Теңдесек 2. 2. Бул жерден барийдин сульфаты NH. Кислоталык оксидтер негиздер менен реакцияга кирип тузду жана сууну пайда кылат. Бул кислоталык оксид, бул негиз тузду пайда кылат, натрийдин карбонатын жана сууну H2O. Бул жака 2 теңделди. Калийдин сульфатын жана суу. 2 кальцийдин нитратын жана суу. Теңдей турган болсок, жакта 5, 7, 7 кылтектер 7, 7 теңделди. Бул жерден барийдин фосфатын жана суу. Демек барийден 3-ү, бул жака 3-ү. Сутектен 6-ү, жакка 3-ү койсок 6-ү болот. Кылтек 5. Бул жерде 6, 11, бул жакта 8, 3-ү кошсок 11. Демек тең баалда. Бул жерде калийдин нитраты жана суу. Теңдесек 2. Калийдин нитрит экен 2. 4, 5 теңделди. Кислоталык оксидтер суу менен реакцияга кирип кислотаны, негиздик оксидтер суу менен реакцияга кирип негизди пайда кылышат. Бул кислоталык оксид суу менен реакцияга кирип H3PO4 фосфор кислотасын пайда кылды. Теңдесек бул жака 2. Бул дагы оксидтик кислоталык оксид суу менен реакцияга кирип HNO3 2 теңдейбиз. Бул H2SO4 пайда кылат. Бул негиздик оксид суу менен реакцияга кирип негизди пайда кылат. Натрий гидроксидин 2. Бул калийдин гидроксидин 2. Бул жерден кальцийдин гидроксиди, бул
bari din gidrek sidi bayda bol. Kevir negizdik aksittir. Suda eriyet. Alar tömönküler. Magnezin aksidi, jezin aksidi, temirdin aksidi. Demek bu yerde no reaction, reaksiyaya kirbeyt. Bu yerden jezin xloridi koşulgan su. Tenglesek amfotердик оксидтер суда эрибейт. Бирок кислоталар менен да, негиздер менен да реакцияга кирип, тузду жана сууну пайда кылышат. Бул жерде суда эригендиктен реакцияга кирбейт. А реакшн. Кислоталар менен реакцияга кирип, тузду жана сууну пайда кылат. Бул туз жана суу. Тиңдесек бул жака эки. Негиздер менен дагы реакцияга кирип, тузду жана сууну пайда кылат. Теңдесек, ага. Бул дагы амфоторик оксид кислота менен реакцияга кирип, тузду жана сууну пайда кылат. Теңдесек, бул жака 2, 6 болгондуктан бул жака 3. Бул жерден калий кошулган. Теңдесек бул жака 2. Амфотордук негиздер дагы кислоталар менен дагы негиздер менен дагы реакцияга киришип тузду жана сууну пайда кылышат. Бул жерден калийдин O2 кошулган. Теңдесек тең абалда 2 болбосо калийдин 2 зинк оксид 4. Бул жерден зинктин хлориди кошулган суу CO теңдесек бул жака 2. Бул жерден алюминийдин хлориди туз ан суу. Бул жака 3 чыкылтык, демек 6. Бул жака жок, бул жака чыкылтыктан 3-өө, 3-өө, хлордон 3-өө, 3-өө, бутектен 3, 3, 6, бул жака дагы 6 болот. Бул жерде натрий теңдесек болбосо муну натрий 4 деп жазсак болот. Карбонат жана бикарбонат туздары кислоталар менен реакцияга кирип карбон кычкыл газын, карбон диоксид, көмүр кычкыл газын жана сууну жана тузду пайда кылышат. Бул жерден калцийдин хлориди бул туз, андан кийин көмүр кычкыл газын, карбон диоксид жана сууну пайда кылат. Теңдесек бул жака 2. Бул жерден натрийдин нитраты жана көмүр кычкыл газы кошулган H2O теңдесек бул жака 2. Көмүртөгү атомдун бирөө, бул жакта дагы бирөө, натрий 2, бул жакта дагы 2, азот 2, бул жакта дагы 2, чыкылтек 3, 2, 6, 3-тү кошсок 9, бул жакта 2 көбөйтүлгөн 3, 6, 2-ни кошсок 8, бул жакта 1, 9. Бул жерде калийдин хлориди кошулган H2O кошулган көмүр кычкыл газы. Бул жерде баридин SH3 кан кошулат. Жака экинди жазсак келет. Мен бүгүнкү сабагыбыз аяктады.
Кийинки видео сабактардан көрүшкөнчө, сак саламат болгула.